Э, чыктыңбы? Агып атат го. Акпай эле турам, сразу. Краскаңыз агып атат. А. Почтанын жанына көчүп келишиптир. Ким? Краскаңызды агызган эже. Э, мен андайым жок жотучу. Бар, жумушка барасың, барбайсыңбы? Шашылып атат, болуптур. Э, давай. Инстаграмды чукулап атсаңчы, жагып калган товарды бассаң, баасын жазбай коет го, несин кашайтып же, ошондо алып атасың го. Эми эмне кылыш керек? Жашоо бар, жашаш керек деген сөздү уккансың го. Негизи досторум азыр. Эми чынын айтсамчы, досторум мындай эле укмуштай досторум жок. Идиш жок, анан качан кайф ала баштайм? Бара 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 болот деп эми эстеп келип атпайсың, эмне болуп атасың? Таза таза сыгып сыгып, чайкап чайкап. Ушул мага аябай жагат, э. Сен өзү сүйүүң влажный уборка деп коет элем. Бир нерсе сурасам болобу? Болот, эмнени? 20 жылдыгымда эмнеге мени алып баргың келбей атат? Сага ким айтты? Атам айтты. Эми сен эми барбайт го деп ойлогом да. Мен баргым келип эле атат. Же менден уялып атасыңбы? Жок. Анда чогуу баралы, э? Макул, бирок костюмуң жок да. Тигип бересиңби? Кел, дагы бир жолу сага шанс берейинчи, кел, ырдап көр. Бир, эки, үч. Эзилбейм. Тим эле коет окшойбуз, э? Тынч эле жата берели.